Эт эмне болуптур, Расул, пишиптирби? Өтө пише элек. Жок, жагыш керек окшойт дагы. Бишти алалы иә. Пишип деле калды окшойт. Маркалардын оюну. Бул жакта «Ак терек, көк терек», «Алтын шакек» ойноп чык дегенде тартабыз азыр барып. Бул жерде ким ыйлап атат? Чыңгыз, ким ыйлап атат бул жерде? Ким бул? Эмне ыйлап атат бул? Эмне болду сага? Бул жерде «Алтын шакек» ойношуп атат. «Алтын шакек» ойногондорду тартабыз азыр. Бул жерде «Алтын шакек». Кимге салса, ошо алтын шакек учуп деген. Шакек учуп чыкты. Моңорду ачпагыла кайра. Моңорду ачалган болбойт. Үйдө алса да болбой калат э. Салган жок деп ачык салбагыла. Апа, мен ырдап албайм да. Алтын шакек учуп чык. Ырдайт да. «Белая береза». «Белая береза» ны ырдап кой. Белая береза. Ырдабай, ырдабай. Ырдап коемун. А, менин кызым, алтын кыз да, азыр карап турсаң «Белая береза» ны. Анан баардыгы ырдап берет анан. Инсан көрбөсө. Бол, бир ырдап койгун «Белая береза». На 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 голубое деген ырдап. Өзү билет, силер сурайт, өзү ырдайт. Билип атпадым беле. Моя дикая Кассандра дейм. Бол, уялба. Э, оюн, э, оюн. Небо голубое. Э, ошону. Небо голубое, есть весна покой, солнце золотой. Подарю их кашам с тобой, я скажу такое, что они а ты все ключи. Что? Кайра сал, ошо башынан баштап сал. Жактан баш. Бир эле катарда салып кетесиң, бир эле кетип баратат, билгизбей сал. Билдирбей салыш керек. Билгизбей салбасаң кармайт да. Анан айтып атканда анын бетин карабагыла, карасаңар деген кармап калат экен. Ооба, бетин кара. Ооба, шакек учуп чык деген дагы айтпай, айтпаш керек да, билгизбеш керек. Үч окламан кийин. Болду, бир эле жолу болот. Эмел болду. Үч жолу болот экен. Үч жолу кылып туруп анан алтын шакек учуп чыкты. Салам. Эме тепселебичи, кызы. Эй, бул алтын шакек. Үч жолу мөөрөйсүң. Сага алтын эмес, бриллиант шакек салды го, баары базага. Үчөө базага алтын шакек десе багып жерде жатат го. Ырдабы. Мек Кадилак турдай. А, Лезгинка билеп. Бол, алтын шакекти салбайсыңбы? Алтын шакек салайын.